Ассалому алейкум, ютуб көрүүчүлөр, ат сүйүүчүлөр! Мына бүгүн 2 жашар жерде кашка кунан сатууга чыкты. Үч бутак узун кашкасы менен. Азыр кунан боюнча дагы маалыматтар беребиз. Жеңилдиги, куштугу өтө жакшы экен. Жаныбар кичине көбүрөөк минилип кыйналган экен. Аттарды урушу дейт, катуу урат экен, аттарга катуу урат экен жаныбар. Куштугун карагыла. Бунун породасына келсек, туугандар, породасы кыргыз жылкы. Арыктыгы билинип туруп, жаныбар арык болсо дагы куш нерсе экен. Жеңил, чуркаштары баардык жайында. Бир кичине өйдө чагып коюңчу, көрүп коелу буттарын. Повороттору, тарбиясы жайында. Башы жеңил, тормоздору жайында экен. Ай, жаныбар. Туугандар, бою дагы 1,60ты чамалайт экен. Берака келип токтоңчу, берак. Мынакей, азыр ден соолугун сурап беребиз, туугандар. Бул оорулары жокпу, ден соолуктары жайында? Ден соолугу жакшы экен, туугандар, жайында экен. Алды жактарын көрсөтүп берейин. Кунан төш жакта арык экен жаныбар. Куштугуна сөз жок. Урушу катуу урат экен, туугандар, атты. Атка салып жанагы көрүшүп тур, урушу катуу экен жаныбар. Болгону арык экен да. Буттарына жооп, таза буттары. Така кагылган окшойт, э? Бир бутунда бар экен, э, така кагылыптыр, э? Така кактырат экен, туугандар, такага көмүптүр. Өзүңөр байкагандай, буту колу жеңил экен. Мына баазы дагы жөндүү болот экен, туугандар. Бою, бийиктиги 1,60 бар деди, э? 1,60 ашыгы менен экен, туугандар. Бою да бийик экен жаныбардын. Муну багып, жакшы тарбия кылсаң, улактын аты болот экен жаныбар. Баазы дагы жөндүү болот экен, туугандар. Баазы 135 000, кемин кылып беребиз дейт. Кашкалары да өзүнө жарашкан. Баштары да кургак баш экен, э, эти жок жаныбар. Мына, туугандар, аты ушул болду. Номерлерди жазабыз, контакттарды калтырабыз. Адрес Аксы районунун Кербен шаарында. Баалар айтылды. Дагы жетишсиз болгон маалыматтарды аттын ээсине чалып алсаңар болот, туугандар. Кемин сөзсүз кылып беребиз дейди жаныбарды. Мынакей. Аты ушул болду, туугандар, ушу менен видеону жыйынтыктайбыз.